Жогорку кеңештин транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитети жана жогорку кеңештин депутаттары шаардагы калкты тейлөө борборлорунун ишин көрүү максатында көчмө жыйын өткөрүштү. Ал номер 3-чү калкты тейлөө борборунан башталды. Эл өкүлдөрү тейлөө кызматындагы көйгөйлөр менен таанышып, кардарлар менен сүйлөшүштү. Не могу школу устроить. Канча болот? Эмне деп атышат? Бүгүн чечим берет болчу. Ну я еще только подошла, али очередь келдик. Калкты тейлөө борборлорун аймактарда да көбөйтүү зарыл. Анткени жарандар аймактардан Бишкектеги борборлорго кайрылып жатышат. Мындан улам кесек узарып кетүүдө. Негизи Бишкек шаарында жетишерилби. Муну бизде региондо аябай ушу цондорубуз аста, ушу региондорду буюрса, региондорду ачып алсак, анан ушу мен ойлойм, мындай нааразычылыктар болбойт депчи. Кайсы жерге барбайлы, өзүңүздөр угуп атасыздар, бүт эле нааразычылыктар ушу очередьтин айналына чыгып атат. Көчмө жыйын номер 4-чү калкты тейлөө борборунда уланды. Ага өзгөрүш Момуналиев паспортун жаңылоо максатында келген. Мекемеге кайрылган жарандар көп болгондуктан кезек күтүүдө. Эми бул жерде тейлөө жакшы экен, жакшы кызматкандар жакшы. Бат-баттан эле тейлешет. Рахмат. Ушуну көбүрөөк адам кылтырып, же ушуну да чоңойтуш керекпи, же бир сунуштар бар да. 2-3-нү ашып коюш керек ушундай районго. Ушундай районго бир көбүген карасаңар канча деген адамдар турат очередьте. Калкты тейлөө борборуна буга чейин 2 программа киргизилген. Биринчиси электрондук кезекке туруу, экинчиси төлөмдөрдү QR-код аркылуу жүргүзүү. Жарандарга ыңгайлыгы үчүн келечекте кызматтар толук онлайн түрдө көрсөтүлөт. Биздин өзүбүздүн планыбыз, программабыз боюнча биз өтөбүз, кетебиз дагы бул сондон дагычы. Биз анткени бүт бар тең онлайн болот. Телефондон болот, компьютердон болот, бүт бар тең кетебиз мына. Бирок азыр алдын ала ушу документтердин кереги, справкалардын керегинин аркасынан ушун үчүн биз эми пока данный момент ушу калкты тейлөө борборлорунда иштетип жанакы 40 ашык бүгүнкү основной керектүү документтердин баарын ушул жерден алып атышат элдер. Бүгүнкү күндө республика боюнча жаңы форматтагы 34 калкты тейлөө борбор иштейт. Алар өлкөнүн баардык облустук жана райондук борборлорунда жайгашкан. Жалпысынан 42 кызматтын түрүн көрсөтөт. Кырлыгач Асангулова, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.